А. Эмне дейсиз? Сүйлөшкөнүң барбы деймин. Жок да. Жок да, ойбай. Кандай эле жок болсун? Азыр 30га. А? 30га. Ойбай. Отун болуп кетипсиң. Отун болуп кеттик да. Соңго сайын эч ким чебеди, эч ким сурабадыбы? Ойбай. Сен өзүңө деп жүргөндүрсүң да. Мурдуңду көтөрүп. Эмне кылайын анан? Деп жүрөйүнбү? Эндер да. Ай. Кыздар ошондой кылып эрге тиет да, балам. Деп күлүппү. Ошо. Сурап айтат да. Сурап атат да. А, энеңдин алдыга барың дебейсиңби сурап атса. Мен алдыма 30га кирипсиң, карып капсың дейт. А? 30га кирипсиң, карып капсың дейт. Карыганым жок али дебейсиңби? 30га кирдиң, кары экенсиң. Тооба, кызым, эй. Жаша кайта атыңды. Сен 30га кирдим деп туруп алсаң, анан кийин Ай, кары экен дейт да. 30га кирсем, 30га кирдим дейм да. Жок, 30га кирдим дебе. Канчага дейин? А, Канчага дейин? 25ке кирип калдым десең болот. Ошентип алдап коеюнбу? Ананчы? Кийин билип калсачы? А, майлиге билип калса. Канча калың сурайсыз? А. Канча калың сурайсыз? Э, калыңды аз эле алабыз. Кой, калыны башынан калсын. Калың берген менен ошо бергендей кылып бериш керек. Калыңаны бер, биз карныбызга жеп алсак, сага немени кылып беребиз, балам? Жебейбиз да. А? Жебейбиз да. Дебесек ач калабыз анан кийин, балам. Бекер эле берип коесуз. Бекер эле берип кое берем. А. Бакыт ачылса болду. Турмуш кылып кайнене, кайнатаны сыйласа болду менин кызым. Жакшы, имандуу, инсаптуу болуп жүрсүн дейм.